коч барган күнүбүз, кармашып экекиден жүрчүбүз. Алипе бетин ачтык, окудук тамга танып, кыздарды чачынан тартып. Мектебимден окуткан эжелерим, агайларым. Саламатсызбы, эже. Сабактын башталышында бирибизге жардымын айтатыбайбыз, анан бирибизди карап жылмай алып барыбыз. Соңку жылдары ата-энелер арасында балдарын орус тилдүү мектептерге берүү муктаждык эмес, модага айланып бара жаткандай. А биз балдарга кыргыз тилинде билим берип жатканыбызга сыймыктанабыз жана биздин билим уябызга келген ар бир окуучу үчүн кубанычтабыз. Мындай пикирин Жайыл районунун Полтавка айыл өкмөтүнө караштуу Орто Суу айылындагы Аскер уулу Нурлан атындагы орто мектебинин директору Нуриза Акматалиева билдирди. Биздин айыл Орто Суу айылы кичине чакан айылда. Бул жерде бир эле мектеп. Биздин жаныбызда ушу мектеп интернат болгон, азыр жабылып. Биздин мектеп негизи 2 кабаттуу 350 орунга ылайыкташтырылган. Азыркы мезгилде бизде 200 окуучу бар. Нуриза Акматалиева өзү ушул мектептен билим алып, кийин анда эмгектенип жүрүп, өткөн жылы жетекчиликке келген. Мындан улам ал үчүн жана жалпы жамаат үчүн бул мектептин орду өзгөчө. Күн сайын ачык маанайда кубанып келип, дем күч алып кетчү жай. Бизге Аскер уулу Нурлан атындагы мектептин баяны, андагы билим берүү, окуучулар, мугалимдер, мектепти колдогон айылдыктар тууралуу маек куруп беришти. Бул жаңы мектеп 1976 жылы бүттү. Ошол убакта директор Зоя Осмонова болчу. СССРдин эл арысынын отличниги, абдан жакшы, күчтүү педагог болчу эжебиз. Эжеден биз көптөгөн жакшы тажрыйбаларды алдык. Мына ошондон бери биздин мектебибиз иштеп, гүлдөп, өнүгүп келатат. Азыркы мезгилде бул Аскер уулу Нурлан атындагы мектеп болуп которулган. Биздин мектептин көптөгөн жакшылыктары бар. Бул мектептен көптөгөн жакшынакай адамдар өсүп чыкты. Аскер уулу Нурлан Ооган согушунун ардагери, Кызыл Жылдыз орденинин ээси. Айыл элинин маркумдун жоро жолдошторунун демилгеси менен билим берүү мекемесине анын ысымы ыйгарылган. Бул болсо ошол биздин музей Аскер уулу Нурлан атындагы анткени өзүнүн эрдигин көрсөтүп, 31 жаш курагында дүйнөдөн эрте кайтты. Ошол кызмат кезинде жумуш учурунда ошо казылып атын ушул биздин мектепке коюшкан да. Бул жерде ал кишинин эмнелери коюлган? Өзүнүн бир уул, 2 кызы бар. Анан ошол уулу Эрмек дагы азыр ошо бизге дагы демөөрчү болуп мектепке келип каралашып турат. Анан алдар ошол орган тарапта иштейт Белгородскийде. Анан ошол бул жерде өзүнүн бала кезиндеги, бала чак окуучулук мезгилдеги сүрөттөрү, аскерде өтүп жүргөндөгү сүрөттөрү бар. Анан бул жерде ошол буклеттери, кийими, Ошондо кандай Афганистандан жөнгү келген болчу? Жок, Афгандан келгенден кийин Кызыл орден, Жылдыз орден ээси болгон. Андан кийин барана жумуш учурунда ошо каза табатпайбы. Жалпы аянты 2700 чарчы метрди түзгөн билим берүү мекемеси мындан 45 жыл мурун эксплуатацияга берилген. Учурда аны заманбап окутуу шарттарына ылайыкташтырып жасоо, техникаларды орноштуруу аракеттери ишке ашкан. Мектепти керектүү жабдыктар менен камсыздоо, балдарынын татыктуу билим алуусуна кам көрүүнү каалаган ата-энелер аталган мектепти 10-20 жыл мурун аяктаган бүтүрүүчүлөр айыл эли жана Полтавка айыл өкмөтүнүн башчысынын колдоосу менен жүрө тургандыгын белгиледи Нуриза Акматалиева. Маселен, өткөн жылы айыл өкмөт башчысынын колдоосу менен имараттын жылытуу системасы жаңыртылган. Ал тараптан масштабтуу жардамдар көрсөтүлүп турат, деди директор. Баары эле балдар үчүн өзүнүн салымын кошкусу келет да, балдары билимдүү болсо дейт. Анан ошого өз салымдарын кошуп, жана бизден азыр кабинеттер көрдүңүздөрбү? Ар бир кабинет сыналгы менен бизди камсыздап беришкен. Ата-энебизге терең ыраазыбыз. Ушул балдарды азыр замандын
талабын алайык, ошо жаңы технологиялар менен өнүгүп иштесин деп, ошо биздин мугалимдерибиз дагы ошо интернеттен алышып, өздөрү ошо уюлдук телефон менен, флешка менен атайын жанагындай сабактарды өтүшөт. Ошого ата-энелер камсыздап беришкен. Андан кийин ушу спорт инвентарлары бар. Ошол спорт инвентарларын жылына ушул биздин айылдан жаштар чыгат да, чыгып анан ошону менен камсыздап беришет. Быйыл дагы ушул көбүрөөк жардам беришти. Бизде мына астыңкы этаждын залдын терезе пардаларын жаңырттык, ашкананын тасмалдарын, ошо пардаларын жаңыртып беришти, идиштерин алып беришти, ысык тамак менен камсыздалышат, ошого же жашылчаларын, ундарын алып беришти. Ошентип жаштар деген бизде уюм бар. Ошол уюмду ушу Рыскулов Азат Садырбекович деген бала башкарат. Анан айылдан бизден 2 бала бар, ошо тиги Жанат Дүйшөнбек Айчанан, ошол Самат болот иштеген 2 депутат, жергиликтүү кеңештин депутаты. Ошолор ошо жүгүрүп бизге ушул жанагы инициативаны ошолор көтөрүшүп камсыздап беришет да. Баардык жактан колдоп турушат да биздечи. Быйыл ушу жаңы эле мына 4-июнда бизде азыр айылда ошо мектептин бет маңдайында азыр эми ачылды. Футбол аянтчасы ачылды. Мурун спорт залы ачылган, андан кийин спорт аянтчасы ачылды. Ошо чоң масштабта ошо мероприятие болду. Кечээ жакында эле анан ошол жака акчаларын жумшашты да айыл тургундары. Анан айылыбыз чакан, өзүбүздү колдоп түшүнүү менен аракет кылышат. Быйылкы жылы 20 жылдыктар бар, 85-жылкы балдар. Анан ошолор бизде жана Форекс менен усулдук бөлмөбүздү жабдылап беришти. Анан ата-энелердин жардамы менен фойеде залыбызда ошо жаңырттык. Атайын Форекс косметик азыркы технология менен. Анан 10 жылдыктарыбыз бар. Алар өздөрү келишип ошо эшигибиздин астында ошо скамейкаларды, атайын отургучтарды окуучуларга жок болчу. Анан ошолорду биз камсыздап береличи, ушу балдарга коюп береличи деп өздөрү келип күнүгө азыр ошо коюп жатышат. Ошолорду чана чатырчабыз бар болчу, ошонун астындагы балдарга азыр жакшы кылып астын асфальттап ошо жээктерин коюп. Анан бизде негизи быйыл 45 жыл болду ошо мектебибиздин салынганына. 40 жылдык деп белгилегенбиз. Анан ошол 40 жылдыкта айыл тургундарынан да чыгышкан, ошо эшиктин алдында брусчатка турбайбы, ошолорду, асфальтты, ошо баардыгын ошол балдар айылдын тургундары 66-жылкы бүтүрүүчүлөрдөн баштап ошол кийинки бүтүрүүчүлөргө чейин ошол акча беришип, өздөрү дөмөрчү болуп чыгышып, өздөрү баардыгын бүтүрүп беришти да. Кабинеттерде ошо жана линолеум төшөп беришкен. Ошондо оңдоп түзөө жагынан маселе жаралбайт турбайбы? Оңдоп түзөө жагынан ошо айылыбызды өзүбүздү колдойт, биздин мектепти колдойт, ошо бири-бирибизди колдоп келатабыз. Мектептин жамааты 25 кызматкерден турат. Анын ичинен 16 мугалимдер болсо, 6 билим берүүнүн отличниги. Мектептин жетекчиси жаш, амбициялуу. Анын окуу тарбия иштери боюнча орун басары да жаш, энергиялуу кадр. Көп жылдык тажрыйбага ээ болгон мугалимдер аларды колдоп да, кубаттап да, биргеликте уюшумдуу иш алып барышканына баары ыраазы. Мектеп жетекчилиги менен биргеликте мектеп парламенти уюштурулган. Анын курамына 7-класстан 11-класска чейинки активдүү окуучулар кирген. Мындай аракеттер менен билим сабатын гана жакшыртпастан, балдардын коомдук иштерге кызыгуу менен катышуусун, башкаруу системасын түшүнүүсүн да шарттоого болот, дейт Нуриза Акматалиева. Балдарыбызга билим берүүдө кандай багытта иштесек деп бая башында сүйлөшүп кеңешип, ошол мезгилде баягы мектеп парламентин иштеп чыктык. Окуучулар арасында ошо президентти шайлап алып, анан
ошол мектеп парламентте 9 окуучу бар. Ушул жерде отурушуп, өздөрү ар бир жума күн сайын өздөрү план түзүп алышкан, жобонун негизинде иштешет. Анан ушул инициатива көтөргөнбүз, ушул быйылкы окуу жылда эң мыкты мугалим, эң мыкты жетекчи, класс жетекчи, анан ошо эң мыкты окуучу, анан жашылдандыруу боюнча азыр жүрүп атпайбы, ошол боюнча эң мыкты аянтча деп территориалдык участок бөлүштүрүп бергенбиз. Анан ошол боюнча мугалимдерибиз абдан иштешти, тынымсыз иштешти да, анан өз салымдарын абдан кошту. Анан жанагы балдарыбыз ушу ар бир тизимде дүйшөмбү күн сайын ошол жерден өздөрүнүн отчетун берип турушту. Ынтымактуу бир чакан айыл, андагы чакан мектептеги чакан команда, а бирок иш натыйжалары ири, максаттар болсо бийик. Биз алардын алдыдагы бардык пландары ишке ашуусуна тилектештик кылып, мектеп жамааты менен коштоштук.